Ошону көрүп алып ыйладым да: «Досум, кыяматтык досум, эмне мынча жапжашнакай жүргөн бала элең, эмне андай жамандарга кошулуп, бузулуп кетип атасың, досум?» Не важно, кто мы такие. Важно то, какой у нас план. Кыздарбы? Жагай. Хотя бы аялдарбы? Коюңузчу, коюңузчу. Айт намазы өттү, достордон кабар жок. Сибирде жүрөм. Бир жума жалгыз, эч ким жок, жымжырт. Колумда аюунун тиши. Кашкырдын терисин жабынып алгам. Бир жума бою кашкырлар менен чабышпадым. Күндө келет, тажашпайт экен. Мен да тажабайм. Күндө сабайм, күндө келишет. Эмнеге? Акча топтоп, күн түн иштеп, таптакыр эле эс албай, көнүп алып үй жайыма калбаймынбы, келе албай. Далай кыргыз кетип атат туулуп өскөн жеринен, эли үчүн, жери үчүн иштей турчу кезинен. Кагылып кетейин, жакыным. Канча кыйынчылык башыңан өтүп жатса дагы, ошо кыйынчылыктардын баардыгына чыдап, сабыр кармап, ушундай өзүңдүн эр жүрөк, баатыр экениңди көргөзүп келатасың. Кудай буюрса, сен мыкты болуп чыгасың. Сенин келечегиң алдыда, аракетиңди токтобостон кыла бер. Shu oylikkacha 10 so'mgina berib turolmaysizmi? Ro'zg'orda pul qolmabdi. Өзүм да негедир тоо жака тартылам. Тоо гүлүн жыттап, таза аба жутуп, кең пейилдикте жашап келген кыргыз элимдин жашоосуна суктанам. Ушундай Кудай берген керемет кооз жерлерибизди сактап, ата бабаларыбыздын каада салтын улап, тоо койнунда жашап, ата мекенибизди коргоо биздин ыйык милдетибиз. Shu oylikkacha 10 so'mgina berib turolmaysizmi? Ro'zg'orda pul qolmabdi. Бул ат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жакшы көргөн жаныбар. Курани Каримде канча жаныбар айтылган болсо, бир гана ушул ат жаныбарын Аллах Таала касам ичкен да. Атайын Адият сүрөсүнөн дагы ушул ат. Тирүү экенсиң го, досум. Алдыда дагы көптөгөн жолдор бар. Сен главный чы, досум, үмүттү үзбө. Алдыда биздичи көптөгөн ийгиликтер күтүп турат да. Сен болгону деген ниетти түз кыл и башка адамдарга зыян бербей, пайда бер, досум. Пайда бере албасак, эч кимге зыян бербейли, досум. Баары алдыда. Салам алейкум. Майли, ак тилек.